Кымактуу болгула, бала бакыраңар менен аман болгула, эл журт тынччылык болсун, Нооруз майрамыңар майрам улансын, жакшы майрам болсун. Амин, Аллаху акбар. Уккун мени, кыргыз элим, киндик каным тамган жерим ай. Бисмиллахи рахмани рахим. Бул биздин колубуз эмес, Умай эненин колу. Бул биздин колубуз эмес, Батмазуранын колу. Элибизде тынчтык болуп, токчулук болуп, жерибиз көрктөнүп, көктөнүп, тынчтык болсун. Кудай бала бакырага, эли журтубузга ден соолук, өмүр берсин. Ушул ак нандай, ак тамдай көбөйөлү, өнүгөлү, өсөлү. Бисмиллахи рахмани рахим. Субхана рабби раббил иzzati amma yasifun. Ассаламу алейкум, алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Кудай окуган Куран уулу Мухаммед пайгамбардын үммөттөрү, жети аталардын арбагына багыштаган Кудай Таала ушу окуган Кураныбыз сообу тийсин. Амин, Аллаху акбар. Эртеңки кыргыздын жаңы жылы Нооруз майрамына карата биз сүмөлөккө 10 күн мурун даярданганбыз. Айылдын апалары, келиндер, сиңдилер баарыбыз ынтымакташып, анан эми эң таза буудайды бул сүмөлөк кайнатууда жууп алып, анан 10 күн мурун өндүрүп, өнүп чыккандан кийин ошол буудайды моминтип өткөргүчтөн өткөрүп, майдалап, даярдап, анан шербет суусун азыр келиндер экинчи, үчүнчү ирет көрсөтүшөт. Өндүрүлгөн буудайды сууга салып, эзип, маңызын чыгарып, шербет суу кылып, муну мынтип сыгабыз. Сыгып, сыгып алып, анан ушунун эскен суусун сүзүп алып, казанга куябыз. Үч жолу жууйбуз муну. Бисмилла. Ушул куймак куюлуп, куймакты алып бүткөндөн кийин майын жакшынакай кылып тазалап алып, унду салабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Элге, жерге тынччылык берип, берекесин берип, ушул жылыбыз ак жолтой болсун, көп жакшылыктар болсун, ак жолтой Нооруз болуп, бала бакарабыз аман болуп, жергебизге тынччылык берсин. Сүмөлөктүн уну куурулду, эми болсо тиги шербет сууну куябыз. Шербет суунун азыр үчүнчүсүн куябыз. Биринчи ташты салабыз, алдына тартып кетпеш үчүн өзүбүздүн эле сайдын эле таштары, шаар аккан суунун ташы. Жан дүйнөбүз жашарып, ушул дилибиз тазарып турсун, жазыбыз жамгырлуу болсун, жүрөгүбүз кайрымдуу болсун. Ушул Нооруз жылы көп жакшылыктарды алып келген, элге, журтка тынччылык берген ак жолтой жыл болсун, жылыбыз берекелүү болсун, элгебизде тынччылык болсун. Бисмилла. Элге, журтка тынччылык берсин, ак жолтой Нооруз болсун, бала чакабызга ыйман, ырыс кешик берсин, айланайындар. Ноорузубуз жакшылыктарды алып келген жакшы жылдардан болсун, алыста жакында жүргөн балдарыбыз аман эсен болсун. Ушул жакшылыктарыбызды Кудайым өзү кут кылсын, ден соолукта бололу, эл журтубуз аман, тынччылыкта болсун. Жылыбыз берекелүү болсун, токчулук болсун, аманчылык болсун, бала бакырабыз аман болсун. Ноорузубуз ак жолтой жакшы жылдардан болсун, каарларыбыз нарктуу болсун, жаштарыбыз салттуу болсун. Ийгиликтин жылы болсун. Асманыбыз ачык болсун, маанайыбыз жарык болсун. Уулдарыбызга урмат бер, кыздарыбызга ыйман бер, балдарыбыз бактылуу болсун, өмүрлүү, ыймандуу, ырыс кешиктүү болсун. Негизи сүмөлөктү таң аткычакты кайнатат, 12 саат кайнатат. Булардын баары эзилип бышкычакты кайнатабыз да негизгиси. Элибизге мейман. Дасторконду кең жайып, күлкү болсун, ыр болсун. Бабалардан мурас калып келе жатат бул жосун. Элге, жерге берсин бакыт, кут төгүлгөн береке. Умай эне, Темир ата урпактары колдосун. Элге, жерге берсин бакыт, кут төгүлгөн береке. Умай эне, Теңир ата урпактары колдосун. Келген Нооруз майрамыбыз куттуу болсун, бала чакабыз эсен болсун, апалар дагы, энелер да, аталар дагы ден соолукта болсун, балдарыбыз ден соолукта болуп, Нооруз майрамында ушинтип жаркылдап жайнап туралы, аман бололу, аманчылык болсун. Алчадай жүзүң мөлт эткен, апамдан башка өтпөгөн. Ала жасайган чырдыктай, анда сен 15 жашта элең. Анда сен 15, анда сен 15, анда мен 15 жашта элем. Татынакай тамактарды эрте жазга карабай, быйылкы жылдын каатына карабай болгон ырыскыбызды жайылып отурат. Ушул ырыскыбызды Кудай кут кылып, эл журтубузга топчулук берип, ниет берип, пайгамбар барынан азыр жогун ырасы дейт, колдо барга каниет кылып, өлүп кетпей, жулунбай, жетип алчудай шашпай, берекелүү, жакшынакай мамыраган турмушта бирибизге, бирибизге ичибиз менен ачылып, эшигибиз менен ушундай жакшынакай ниетке келип, эл журт оңолуп, жакшы күндөр келсин деп тилек кылып атабыз. Жыл жакшы болсун. Айткан тилегибиз орунду болсун, аман эсен бололу, узун өмүр, узун жаш берсин, ээчип жүргөн шайтандан сактасын, келе деген доодон сактасын, деген оорудан сактасын. Аман бололу, эл журт аман болсун, жалпы аман болсун, элге тынччылык берсин, баары аман болгон. Манас өңдүү жигиттерим, сулуу кыздай келиндерим, келе жаткан Нооруз менен.